Кудайдын чакырыгы 7-июль. Кудай ыйык жана адил. Кудай күнөөкөрдү сүйөт. Ал эми күнөөнү жек көрөт. Кудайдын алдында чоң же кичине күнөө деген жок. Көзгө көрүнүп жасалган, кулакка угулуп жасалган күнөөдөй эле жүрөгүбүздө, оюбузда жасалган күнөө да ошондой эле Кудайдын алдында айдан ачык. Бирок Кудай адамдардын куткарылышын каалайт. Ал күнөөлөрдүн себебинен адам Кудайдан ажырап, тозокко баруусун Кудай каалабайт. Анткени ал сүйөт. Сүйгөндүктөн күнөөкөрдү куткара турган курмандык ишин аткарды. Айкаш-чыгашта кылган эрдиги адамды күнөөлөрдөн бошоткон. Өтө кымбат баа төлөнгөн. Анын курмандыгын баалайлы. Эрте эле үйлөнгөн, жаш кезинен бери бир адамдай болуп жашап келе жатышкан бир үй бүлө бар. Алардын балдары да баталуу, неберелери да керемет адамдар. Ушунчалык бактылуу үй бүлөнү кантип кура алдыңар? Деген жаштардын суроосуна аялы мынтип жооп берген. Үйлөнөр алдында эле мен жүрөгүмдө өмүр бою ушул адамдын жүрөгүн оорутуп албай, көңүлүн аяп жашагым келет деп чечим чыгаргам. Ушул убакка чейин ошол чечимимде бекеммин. Ага жооп кылып жолдошум да менин көңүлүмдү оорутпаганга аракет кылат деп жооп бериптир. Мындай үлгүнү көргөн балдары дагы ушундай бактылуу үй бүлө кура алышкан. Бул аябай сонун үлгү. Кудай да бизди сүйөт. Анын сүйүүсүн баалайлы. Кудайды капа кылып алгандан коркуп жашайлы. Анын жүрөгүн оорутуп албайлы деген чечимде болсок.